Бүгүн Кара Суу районунун Каттаталдык айыл-аймагында жашаган багар көрөрү жок эки балага жер тилки берилди. Анын кызыл китебин райондун прокурору тапшырды. Мы подаем ресурсы, где там бежал, что кого-то трогал, дек солдат. Туракчай салуу үчүн жер тилкеге ээ болгон Бексултан Максутов 11 классты окуйт. Үйбүлөдө 4 бир туугандын улуусу. Атасы мындан 6 жыл мурда оорудан улам каза болсо, өткөн жылы апасы кайтыш болгон. Азыр убактылуу жакындарынын камкордугунда жашоо кечирет. Эми жер тилкеге үй салып, өзүмчө жашайм деп кубанды. Үйдө 4 бир туугандын уулдарынын эң чоңу мен. Ошо атамын каза болгон 6 жыл болду, апам былтыр каза болду оорудан экөө тең. Эми бул жер келечекте эми чоңоюп эми өзүмчө үй салып ушул жерде тиргилик кылып кетем э. Бар жогуна ошо документ чуркап биздин президенттерибизге Алла ыраазы болсун. Ушу бизден кайтпаса эми Алладан кайсын эмне дейбиз ушу укаларыбызга кандай чоң жакшылык кылды эң чоң бир. Ушу укаларыбызга эми келечекте ушу үйдү салып берип өздөрү менен өздөрү болуп жакшы буларын жакшы тарбия көрүп жакшы балла болуп ушу үй жайы куруп үкөлөрүн караганга бул жак. Ушу баарына көзүм жетет, Кудай кааласа үй салып берип колдон келишинче. Жумакадыр Абдырашит уулу ата энесинен ажыраганына быйыл 9 жыл болот. Ал 6 бир туугандын кечүүсү, 17 жашта. Азыр 3 бир тууганы менен жакындарынын үйүндө турушат. Бүгүн ага да жер тилке берилди. Мен үчөөнү карамагыма алганмын. Ысыгына, суугуна эме кылып келетим. Эми Алла Таала буйрушун чек берилиптир. Көпчүлүк бир туугандар дагы кандай боорукер адамдар болсо ушуларга үй туруп берсек ошо рахмат. Жер тилкелер Кара Суу районунун Каттаталдык айыл-аймагынан берилген. Аймакта багар көрөрү жок 15 бала бар. Алардын арасынан социалдык жактан эң муктаж болгон 2 бала тандалган. Буларга баардык жардамдар көрсөтүлүп турат. Бул балдарыбызга депозит алынган баардыгына. Эми азыр жер турак жай салуу үчүн жер тилкесин алып атышат. Ошо жакшы жерлерден мисалы турган жерлерден берилди. 15 баланын ичинен аябай каралып, наркы берки булардын үй шарттары, жашоо турмуштары каралып, 2 бала өтө муктаждыгына байланыштуу берилди буларга. Кара Сууда жалпы 131 тоголок аярлуу бала бар. Алардын укугун коргоо, камкордукка алуу райондук прокуратуранын атайын ишмерчемин алкагында тиешелүү кызматтар менен биргеликте ишке ашууда. Кыргыз Республикасынын балдар жөнүндөгү кодексинде мыйзамда жазылган ар бир ошо жетим балдар жайгаштырылыш керек деген жер бар. Ошонун негизинде балдарга жер тилкелерин алып берип камсыз кылып бердик. Сот кызматкерлери менен тыгыз байланышта иштеп, мындай иш аракеттерибиз уланат бүрсө. Белгилегиси Кыргызстандагы ата энесинен ажыраган аярлуу балдарды жана социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарын коргоо жана материалдык жактан колдоо өлкө башчы Садыр Жапаровдун жана министрлер кабинетинин тапшырмасынын алкагында ишке ашууда. Мырзажигит Маматкерим уулу, Уран Адышев, ЛТР, Ош облусу.